Салмастар бир режесси сериюштун күрмандары НТ Спорт каналы. Назарыңыздарды Бишкек шаарындагы Строн спорттук жайына бурат VF50 Pro Fight 19 турнири. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев. Мына бүгүн силерге бир нече жуптардын таймашын сунуштайбыз. Жана борбордук беттеш бул Нурлан Токтобакиев жана Азиз Даутовтун ортосунда болот. Албетте ал таймашта силерге сунушталат. Жана биз ага чейинки жуптардын беттешине көңүл бурабыз. Арген Керимбеков, кызыл бурштан чыккан мушкер жана көк бурштан Мыктыбек Өскөнбаев. Салмак чендирдиги 61 килограмм. Экөөнүн боюнун узундугу дээрлик бирдей, экөө тең 1 метр. Арген Керимбеков 1 метр 72 сантиметр, ал эми Мыктыбек Өскөнбаев ал 1 метр 71. Андыктан экөөнүн боюнун узундугу да болгону 1 сантиметр гана айырма бар. Арген Керимбеков на кызыл бурштан чыгып ал ортолук бөлүктү ээлей баштады жана ал демилгени өз тарабына оодарганга аракет кылып атат. Арген Керимбеков 1999 жылы төрөлгөн 24 январда жана азыркы учурда 18 жаштагы мушкер. Азыр мына middle kick жана буту менен өтө жакшы иштеп атат. Керек учурда колу менен дагы соккуларды узатууга даяр. Андыктан азырынча Мыктыбек Өскөнбаев бир аз ушул октагондун ичине өгөнүп алуу үчүн пауза кармап тургандай дагы албетте ал дагы өзүнүн күчүн көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк алышы керек. Негизинен бул Мыктыбек Өскөнбаев Жалал Абадтын Чаткал районунан болот. Өзүнүн негизги спорттун түрү самбо. Лига спорт клубунда өзүнүн күчүн машыгуусун өткөрүп келет жана Түгөлбай Арапбай уулу менен Адилет Ибраимовдун шакирти. Эми акырындап мына ортолук бөлүккө Мыктыбек Өскөнбаев ортолук бөлүккө жайгаша баштады. Арген Керимбековдун алгачкы активдүүлүгү акырындап басаңдап бара жатат. Бирок албетте бул болгону биринчи раунд, 5 мүнөттөн 3 раундлар беттешет. Андыктан окуя кандай өнүгүп кетэрин алдын ала билүү таптакыр мүмкүн эмес. Арген Керимбеков бул Елена Шевченконун шакирти. Шумкар спорт клубунда машыгат жана муайтай бул мушкердин негизги спорттук түрү болуп эсептелет. VF Amateurs турниринде 2017 жылы чыккан жана анда чемпион болгон мына муайтайдын өкүлү азыр тизеси менен айрыкча сол тизеси менен кайра-кайрадан соккузатып атат тулку бойго. Керек учурда Мунасага азыр айланып тепкен ылдыйкы жакка албетте так таамай тийбей калды. Моюн тарапка көбүрөөк басым жасалып калды. Бул болсо мындай соккулар түптүз атаандашты терең нокаутка кетире турган соккулар болуп эсептелет. Өтө кооз жана көркөм ушундай беттешке күбө болуп атабыз. Ал учурда албетте атайын эмес кокустан белден ылдый соккузатып алды. Ал үчүн кечирим да сурады. Бул өтө жакшы нерсе. Атаандашы Мыктыбек Өскөнбаев деле түшүнтүрөт. Атайын эмес ушундай кокустан соккузатып алган. Ал лоу кик Джонсандын ички бетине соккузатам деген бир аз өйдүрөт деп алды дагы. Мына ушундай ыңгайсыз абалда Мыктыбек Өскөнбаев калган. Муну азыр сол бут менен сологой мушкерлердин негизи өтө сологой мушкерлер кооптуу болот. Дал ошол ага бир аз көнгөнгө чейин эми Мыктыбек Өскөнбаевга убакыт керек сыяктуу. Биринчи раундун алгачкы жарым бөлүгү толугу менен Арген Керимбековдун пайдасында. Ошол эле лоу кик, ошол эле мидл кик жада калса айланып тепкен соккулар дагы толук болбосо дагы бир аздан өзүнүн максатына жетип атат жана керек учурда колун дагы кошуп турганга даяр. Бирок Мыктыбек Өскөнбаевдин жүзүнөн эч кандай сескенүү коркуу көрүнбөйт. Ал өзүнүн мүмкүнчүлүгүн гана күтүп жаткандай. Мына дагы бир жакшы жери эки мушкер бири бири менен кучакташып кармашып жерге жатып алып беттешти улантпастан жалаң ушундай туруу абалында өткөрүп атышат. Бул дагы ушул эрежеси сыйрылыштын бүркүнө көрк кошот. Керек учурда мына оң буту менен дагы сокку узатканга мүмкүнчүлүгү бар. Мыктыбек Өскөнбаевдин буту менен узаткан соккулары өтө кооптуу. Айланып туруп мына чыкканак менен жана тизе менен
Бирок Азамат, мыкты Көскөнбаев ушунчалык кубаттуу соокуларды өткөрүп алганына карабастан, кабагын Кашым Дөбөй беттештен андан ары улантып атат. Аргентин Керимбековтун ушул буту менен узатылган соокулары ушунчалык мына бир калыпка келген, иштелип чыккан жана өтө так ыкмаларды аткарып жүргөн болсо, азыр мына эми атаандашын астында калуу коркунучу бар, бирок калган жок. Мойнун аз жерден берип коеюн деп эле, бирок мойнун кайрадан чыгарылган, азыр өзгөчө көрүнүш. Кайсыл мушкер азмын кайлоо абалда турганын деле аны деле толук айтуу кыйын. Тосмону кармабаш керек, торду кармап кайра-кайра кармай бере турган болсо, албетте калыста эскертүү бергенге мүмкүнчүлүк болот. Сол колун тартып кетип атат азыр Өскөнбаев, Мыктыбек Өскөнбаев, бирок бул жерден албетте колду тартып кайрып кетүү мүмкүн эмес. Үч бурчтук мына муунту ыкмасын колдонууну көздөп атат. Бул өтө кооптуу. Мындай ыкманы эгерде так аткара турган болсоң, оңой эле атаандашың өтүп кетсең болот. Азыр эми колун кайруу аракети, эми Мыктыбек Өскөнбаев дал ушундай кайруу муунту ыкмалары менен жеңбесе, туруп беттешкен учурда канчалык аргент Керимбековдун мыкты экенине биз күбө болдук. Жана дагы деле тартып атат аргент Керимбековдун оң колу. Чындап эле бир темирдей го дейм, эч кандай тартып кеткенине карабастан жеңилип берген жок. Туура чечим. Арген Керимбеков атаандаштын үстүнө барып кайрадан жата калбастан жөн гана аны ушундай ордунан туруп туруусуна мүмкүнчүлүк берип койду. Ал учурда мына биз экинчи раундду баштадык. Биринчи беш мүнөттүк көз ачып жумганча өтүп кеттилер. Дал ушундай туруп турган учурда кубаттуу соккулары, так таза соккулар менен Арген Керимбеков жеңишке жетүүнү көздөйт жана анын бул беттешке койгон тапшырмасы да ошондой, планы да ошондой түзүлгөн. Андыктан партер үстүндө беттешпей туруу абалында таймашты өткөрүүгө көбүрөөк басым жасайт Мыктыбек Өскөнбаев. Тескерисинче ал эми мына ошондой атаандашына жакындап келип, белге кирип барып, партерге жаткырып, муунтуп же кайрып кетүү аракеттерин көрүш керек. Же ошол абалдан мүндүрдөй жагган соккуларын узатабы? Бирок азырынча аргент Керимбеков өзүн жакшы жагынан айрыкча биринчи раундда көрсөтө алды. Бирок биринчи раундун аяк жагында колун берип кое жаздады, үч бурчтук ыкмасына түшүп кала жаздады. Мына хайкик башты өткөрдү, булгунду дагы ылдыйкы жакка, жаак тарапка барды, тизе менен тулку бойго. Экинчи дал ошондой сокку жана Мыктыбек Өскөнбаев соккулардын кубаттуулугуна карабастан Арген Керимбековго мына кирип барууда. Экөөнүн жаш айырмачылыгы бир жаш. Арген Керимбеков 1999 жылы төрөлгөн болсо, Мыктыбек Өскөнбаев 1998 жылы төрөлгөн. Мына ушундай жаш биздин мушкерлер азыр чоңоюп кадимкидей эл аралык деңгээлде өздөрүнүн күчүн сынаганга мүмкүнчүлүк алып калды. Мыктыбек Өскөнбаев азыр атаандаштын үстүнө отуруп алып, дал ушул жерден сокку узатууну көздөп жатат. Бирок туйлап бир жерде турбаган Арген Керимбеков мына ушундай жакшы сокку узатканга мүмкүнчүлүк бербей турду эле. Азыр абал өзгөрдү, эми арт жагында мындай жерден коргоону бир топ татаал же сокку өткөрүп алышы мүмкүн, же болбосо ошол эле учурда муунту ыкмасына түшүп калышындагы ыктымал айла жокко. Мына азыр чалкасынан оодарылып бурулуп мына ушундойунан жатты жана эч кандай мындай өзүнүн башын тосконго мүмкүнчүлүк жок. Ошондуктан өстөкө бостук Мыктыбек Өскөнбаевдин соккулары өз максатына жетип атат. Эми дагы абал өзгөрдү, бул жерден дагы чабуулга чыкканга мүмкүнчүлүк бар жана ошол эле мезгилде колун кайрып кетем деген дагы ойду бул жерде эстен чыгарбай турат. Мына биринчи раундда өзүнө өткөрүп алган соккулардын азыр өчүн алып жаткандай Мыктыбек Өскөнбаев жана ушул жерден мына секундант чечим чыгарды дагы үсүлгүнү автоконго ыргытып калыс беттешти токтотту. Бирок Арген Керимбековду өтө жакшы
техникалық соқ ұзату жағынан бұты менен қол менен мұқты мүмкіншілігі бар екенін біз көрдік. Демек, жаш мүшкер дейінке беттештерді игілік жаратады деген ешеніміз бар. Мұқты Көстінбаев болса, ешенімді жеңіш менен құттайбыз. Ал, алғашқы натандашының қуату соққыларының